Ассалому алейкум, туугандар! Сабиз баса турган станок, аппарат десек дагы болот, каражат десек болот, буюм десек болот. Мынау сегиздик, муну кошуп беребиз. Ал эми мынабул кабыгын арчый турган буюм, ал эми болбосо өгөсү. Бир жылда бир, 2 жылда бир мына өгөлөп коебуз да, себеби бул мокойт да, бул дагы бар, бычагы бар дегендей. Анан жеткирип берүү акысыз, туугандар. Бул станокко жетпей жүрдүк элек, жараткан өзү жөнөтүптүр бизге. Мынабул пшеничный нержавейка деп коет, абдан сапаттуу, тамакка, ашка зыяны жок, ден соолукка. Ал эми болбосо чоюндан аябай бышык. Мына, туугандар, карап туруңуздар, кара, бисмилля, оба, мына чыкканын көрдүңүздөр. Мына сабизди, мына канча килограмм болсо дагы, оба, ашты, пловду демдеп беребиз. Мына, туугандар, абдан сапаттуу кылып, жакшы кылып басат. Андыктан заказ бериңиздер, алдына телефон жазып коебуз. Ал эми Кыргызстан боюнча жеткирип берүү акысыз. Туугандар, ошол сабызды жакшы көрөсүңөрбү, плов жакшы көрөсүңөр, жегиле. Ошол, рахмат.